Mandatın tapşırgan deputatlardan bildirüsü, kemprovatçılardan joğu artka çakırtılı alıngan çoğulu mıyzam. Uşul janavışka akavarlar menen aprelde ne jañılık? Жогорку кеңеште бүгүн кезектеги депутат мандат тапшыруу боюнча арыз жазды. Ал Матраимов иши боюнча кетери айтылып жаткан Айбек Осмонов. Маалым болгондой, Осмонов депутаттык ыйгарым укугун мөөнөтүнөн мурда токтотуу үчүн өз ыктыяры менен арыз жазган. Буга чейин ал дарылануудан кайтып келип, бүгүн парламенттин жыйынына катышкан. Мандат маселесине байланыштуу бүгүн парламентте мандаты жокко чыгарылган депутат Шайлообек Атазов агынан жарыла сөз сүйлөдү. Анда ал бийликтин саясатын колдоп жүрүп, бир катар туура эмес мыйзамдарды колдогону үчүн элден кечирим сурап, Матраимов иши парламенттин көз карандылыгына чейин ачыктады. Мына адам баласы ооруганда лечение кылып келгенге акысы бар да, туурабы? Мен эмне 15 күнгө лечение кылып келсем болбой, ошону дагы изучудулдуңуздар. Урматтуу фейктер, экинчи мына кечеден бери Атазов митинг уюштурат экен деп атасыңар. Урматтуу фейктер, фейктин артындагылар, эки жүздүү саясатчылар, афристер, митингди ошо өзүңөр уюштурасыңар. Мен өмүр бою мамлекетчил болуп келгем. Мамлекеттин туусу үчүн, спорт үчүн кыргыз желегин кучактап дүйнөлүк аренада ыйлаган баламын. Силер болсо мага тескери кылып туруп митинг уюштурат деп атасыңар. Ошол тилегиңер таш капсындагы өзүңөр менен өзүңөр болгула. Бул экинчи маселе. Үчүнчү, мына мандат боюнча. Мандат бул адамды бешке кирди же чыкты деген эмес го. Мандаты жок деле элдин арасында кызмат кылса болот. Эмне Атазов мандатын алдырды деп эле бир административдик соттун чечимин, жогорку сот чечим чыккан өзү Муртаза Алиевке. Силер кара пиар кылып атасыңар. Шуну ким кылып атат ушуларды? 100 000 деген блогерлер менен. Ошол мандатты 2 жылдан бери артымдан кууп жүрүп, башкы прокурор максатына жетти. Элдин аманатын, элдин ишенимин эртең кыяматта сураса аманатты, баш прокурор жооп берет эми ошого. Үчүнчү маселе Матраимовго байланышы бар деп атасыңар. Урматтуу депутаттар, айланып кетейиндер. Урматтуу кыргыз элим, бул Матраимов менен байланышы жок кайсы саясатчы бар азыр? Мен кыргыз спортун көтөрүш үчүн Матраимовго чейин дагы өтө көп адамдар менен байланышкам. Кыргыз спортчуларына көп нерсе керек экен өкмөттөн сырткары. Эң чоң байланышы бар, мен жоон тизмени айтпай эле коеюн, бир эки китти айтып коеюн, майда балыктарды айтпай. Мына баш прокурор зулушуп, сиз өзүңүз кандосу болуп, уча тартып, туулган күнүңүздө райым досум кеги чейин жебей турго деп отурбадыңыз беле? Сиз зулуш мына 3 жылдан бери отурасыз прокурор болуп. Көрбөй калдыңыз бегер чоң кылмышкер болгон болсо ал киши. Кече муфтиятты ачып атканда эле кармап албайсыз беле? Мына бизди Жеңишбек Шермаоевичтен көздү бирден алып кеттиңиз. Прокурорлор кылмышты жаап атат дегенде. Эки прокурорду алып кетип анан ушундай адамдарга күчүңүз жетпей калды. Мына баш прокуратурада 700 000 долларды алып казино ойноп отурат, сейфтен алып чыгып. Ошол үчүн да моралдык акыңыз жок болчу ошол жерде отурганга. Мына ишкерлердин бардыгына мыйзамсыз иш козголуп атат. Баш прокуратура президентти Ташиевди жаман көрсөтүп атасыз. Мына бүгүнкү күндө прокуратурада жылына 300 000 адам мыйзамсыз иш козголуп, жогорку соттон акталып атат. Мына 3 жылдан бери отурдуңуз, 900 адамдын тагдыры менен ойнодуңуз. Мына урматтуу депутаттар, баш прокурор 1 жылда бир келип отчет бериш керек мыйзам боюнча. Өзүнүн прокуратурасынан эле журналисттер чакырып отчет берип койду. Тоготкон жок бизди. Кыргызстанда кыргыз эли Садыр Жапаровду шайлаган. Канча президент бар өзү? Садыр Жапаров президентпи же Зулушевпу? Атазов Матраимов менен кыйышпас дос болуп келген башкы прокурор Курманкул Зулушевден баштап төрага Нурланбек Шакиевке чейин сын айтып, спикер парламентти колдоого алышы керектигин эскертти. Эркиндиги бул парламент кандайдыр бир администрациянын нотариусу болуп калбаш керек да. Ким сүйлөсө эле алып кирип камай өгөн туура эмес. Эркиндик керек. Мен мамлекетчил катары мынал жердеги митинг уюштурат экен, ант эткен, мынт эткен дегендерге чекит коюп коеюн деп чыктым. Ошондук үчүн урматтуу президент, сиз Москвада жолукканыңызды айттыңыз эле, мен бийликке барсам жаныңда болосуң деп. Жаныңызда эмес,
bir yıldan beri yazılıp atam, priyoma girgisi elek. Eğer uğatkan bolsanız, prezident menen Kamçıbek Taşıbekke kayırla tilem. Meni çakırıp uğumuzdar, bugün tegereğinizdere kimde top tolgonu aytıp bereyin. Anan kalgan çeçim çıkara beriñizder. Kırgız elinin akırkı ümiti bolgan bolçu bul. Söyleyiberiñiz. Akayevtin malında Uğudunu bir hafta Bayaman Palvan'ın baldarı menen kaytardım. Uğudu talkalanmasın dep. Bakiyev bas kan tökülgende oşto Uğuttar okuyada kaytardık. İmaratlardı. Ağır daim bir uçurda dağı bir prezidentte ministerce deputat bolbodum. Ben uşul Sadır Japarov menen taşıyıp geldi. Emi elde erkinlik bolot. Patriottuk jaşoo bolot. Bizge okşogon baldardı dalın taptap iştetet dep ümit menen uşul jakka adam anlattıydan koydum ben. Bir partiyaya kulağını alıp kelbesten. Eldin koldosu menen geldim. Bul bugün meyle getireverimizdir. Bırak uakt kelet, Allah Tala kayralıp kelet. Elim kayra götürüp. Ben bunu çögü, baktısızlık esipte. Baktılılık eldin arasında erkin jürgende. Eldin jürögünde jürgende. Çınığı surak, bu geçege surak emes. Атазовтун нааразычылыгына төрага жооп берип, адаттагыдай эле парламенттин аброюн коргоп келгенин, бирок кайсыл бир депутатка иш козголуп жаткан болсо, ал мыйзамдуу экенин айтты. Мен дарегиме бир эки сөз айттыңыз, мен сиз менен ак ийнеге айтышкым келбейт. Орозонун маалында бири-бирибизге кыйбат кылбайлы, бирок мен коомчулук үчүн бир сөздү калыстык үчүн айтып коёюн. Сиз менин мүнөзүм абдан жакшы билесиз. Колман келишинче Sizdin maseleleriñizdi siz kayrılgan uçurda men çeçip jürdüm. Uşunday işter bolup atkanda dagı sizdin maseleñizdi men kaydıger karagan jokmun. Ayta turgan jerge aytıp, dey turgan jerge dep korgop keldim. Bilesiz anı, aybay jakşı bilesiz. Koomçuluk bunu biliş kerek. Bul biri. Ekinchiden deputattarga kanday iş bar, kanday iş kozgolot, bardığı mıyzam çeginde. Mıyzamsız bolso biz daima mıyzamsızlıkka karşı güröşöbüz. Bul bir. Ekincisi, sizde bul yerde söz berbey, süyletpey koygon hiç kim yok, nazırda kalışınca süylediniz. Bul dağı parlamentik demokratiyanın bir açık görünüşü. Açık görünüşü. Siz söz suradınız, berdik. Kalagan deputat, kalaganda süyleyt. Süylep gelip atat. Hiç kimden oğuzun tıyıp mikrofonu öçürgen yok biz. Kim emneli süylese süyleyt. Себеби эл сүйлөйт деп шайлаган. Парламенттин өзүнүн табияты бар, ошол табиятынан жазбаш керек. Ал эми депутат Чыңгыз Айдарбеков бүгүнкү күнгө чейин парламенттеги 90 депутаттын 13'ünün мандаты алынганын, бул жагдайга байланыштуу депутаттык комиссия түзүүнү сунуштады. Чындыгында 13 депутат кетти. Ушул жагынан комиссияны түзбөлү. Жогорку кеңештин ыйгырым укуктарында мыйзамдарга тиешелүү толкование беребиз. Комиссияны түзбөлү 13 депутат кетти. Бул жөн эле маселе эмес. 90 депутаттан 13 депутат кетти. Биз дайыма айтып атабыз, бул мыйзамдуу эмес. Бул эмне деген? Тебелеп сепсеп биздин мыйзам биздин укуктарыбызды. Мындай болбош керек. Бул бийликтин башка бутагы. Элдин шайлаган өкүлдөрү. Элдин үнү ушул жерде айтылат. Мындай болбош керек. Сиз риза реакцияны жасашыңыз керек. Төрөгө катары. Туура айтылды ушул жерде, Шайлыбек Карабекович. Кандай дейсиздер, урматтуу депутаттар? Мындай болуш керек. Биз унчукпай эле отурабызбы? Демократиялык коомдо жашап атабыз деп сөз эркиндиги бар экендиги айтып атат. Макул анда ушул негизинде комиссияны түзбөлүбү? Мен сунуш киргизип атам, урматтуу депутаттар. Дошка коюңуз. Шайлообек Атазовтун мандатын Бишкектин административдик соту 1 мартта добуш сатып алууга байланыштуу жокко чыгарып, анын ордун Абдрахман Муртазалиевке берүү чечимин чыгарган. Мандат темасын улай эле мандатын тапшырат деп айтылып жаткан депутаттардын бири Надира Нарматова Райымбек Матраимов менен байланышы жана мандат маселеси тууралуу комментарий берип, депутаттыктан кетүүсүнө эч кандай негиз жок экенин айтты. Ал эми Матраимов ишине байланыштуу жооп бере турчу адам ал эмес. Мен мандатты тапшырганга эч кандай негиз жок. Өзүңөр билесиңер кыздар, мен мыйзам ченемдүү конституциялык укугумду шайлоочуларымдын ишеничин актоо максатында 24 саат бою тынымсыз иштеп келем. Кудайга шүгүр, шайлоочулардын наказдарын аткарып, тиешелүү мыйзамдарды
özümdün ünümdü, salımdı koşup mezamdarın çıkışına mamlekettin aldığında özümdün deputatlık milletimdi tağ atkarıp keletim. Oşonduktan emi bul deputatlık millet mandat bul kalagan adam ketip kal deseler ketip kala turgan mizam emes. Özüñör bilesiñer janağı Rayımbek Matraimovka da jarmaştırıp jürüşet mandatını tapşırış kerek dep. Biz mayda çüdü Matraimovtu tanıgan bizge okşogon çabaktar joop berbeyli. Bul başından ıldıy karap ketiş kerek. Sebebi 99% Matraimovtu tanıp bardığı birge çay içip birge basıp jürgen çinovnikler, baylar, sayasatçılar Katar'dan turat toylorunu argandar var, başkalar var. Amin ulu adam Katar'ı Matraimovtun elge kılgan kızmatın aytkamın anı dağı dele aytabirim. Uşul günge çeyin arganday jağdaylarda diplom çıra kılmış işi özü jazgan arızdı negizinde Jogorku Kengeştin 9 deputatı mandatınan ajıratıldı. Alar Orozayım Narматова, Janıbek Абиров, Фархатбек Алимжанов, Фархатбек Исмаилов, Өмірбек Бакиров, Эмиль Жаңгырчиев, Абдыбахав Боронбаев, Искендер Матраимов, Нурлан Ражабалиев. Бүгүнкү парламент жыйынында электр жарыгын өчүрүү маселеси дагы көтөрүлдү. Депутат Жусупбек Коргонбай уулу Орозо маалында светтин өчүп жатканын сындап, буга чейинки жылдарда өчпөгөн жарык эмнеге азыр өчүрүлө баштады деген суроо берип, энергетика министрлигин жарга такады. Макул, светти өчүрүп атасыздар, шартка байланыштуу тигине мындай деп атасыңар. Жок дегенде баягы Орозо ачарга 1-2 саат калганда, анчамча келиндер чай кайнатканга, тамак жасаганга үлгүргөндөй кылып Ertemem ооз жапканда ошол графиктерди мындай жакшыраак коюп бербесиңер, кичине элди түшүнгөн, элдин арасында жүргөн бир жетекчиңер барбы мындай карап? Именно ошол ооз ачарга 1 саат калганда свет өчүрөт экенсиңер, тамак жасайын десе, же болбосо ошто бир нормальный газ болбой атат. Айрыкча мына этаж үйдө жашагандарга кыйын эле болуп калып атат. Кандай дейсиз, убакыт өчүптүр? Уруксат берсеңиз. Урматтуу депутат Рысбеков Алтынбек, Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасынын башкы директору. Берген сурооңузга туура суроо бердиңиз, бирок сааты боюнча айтканда түшүнүктүү болушун жалпак тил менен түшүндүрүп дагы бир жолу кайталап кетейин. Биз графиктерди айтып аткан маалда эмне үчүн кечки саат бизде деген энергетиктерде ушундай түшүнүк бар, час пик деген. Башкача айтканда электр энергияны өтө көп колдонгон маалда ушул разгрузочный регулировочный мероприятия жүргүзгөнгө туура келип атат. А башка маалда бизде кубаттуулукка муктаждык жок, кубаттуулук жетет, күндүзү кубаттуулук жетет, андай маселе жок. Бүгүнкү күндө эртең мененки сиз айтып аткан ооз бекиттер маалда эч кандай маселе жок, ал жерде дагы кубаттуулук боюнча маселебиз жок, анда эч кандай өчүрүү болгон жок. Кечинде, именно кечинде сөзү бөлбөй турсаңыз, ооз бекиттерге калганда 1 саат мурда өчүрбөй туруп тур, чайын кайнатып алсыңар. Биз антип саатын айтып кыла албайбыз. Себеби кечки максимум маалында электр энергия болгон колдонуу аябай көп болгон маалда биздин жабдыктарга күч келген маалда ушул жагдайга барып атабыз да. А биз антип саатын регулировать эте албайбыз. Анда мындай суроо: эмне үчүн 2020 жылга чейин же болбосо 18 жыл свет өчпөдү, 21 жыл свет өчпөдү, 22 жыл свет өчпөдү, эмне үчүн свет өчүрүп атасыңар? Азыркы маалдын жагдайы кыска. Кыска эле айтканда бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү болгондой токтогул кесте агрегатты бүгүнкү күндө реконструкция кылуу үчүн ремонтко чыгардык. Ал жерде 250 мегаватт кубаттуулукту жоготтук. Токтогул суу сактагычта суу каякта? Бул жерде суу сактагыч боюнча агрегаттын бири бирине тиешеси жок, бул пландалган ремонт. Жок, суу каякта суу? Токтогул суу сактагычында суу калбаптырбы? Токтогул суу сактагычында суу боюнча бүгүнкү күндө келген суу боюнча турат, ал боюнча ар бир иштелип аткан метр канча кубический метр кетип аткан болсо ал боюнча камераларда коюлган ар бир контроль көзөмөлү бар, ал боюнча эч кандай маселе жок. Бул арада депутат Айбек Алтынбеков Жогорку Кеңештин аппаратынын кызматкерлерине мамлекеттик ипотека аркылуу үй куруп берүүнү сунуштады. Айтымында парламентке бөлүнүп берилген жер бар, бирок ал кайсыл жер экенин тактаган жок. Мына мамлекетибизде көрүнүктүү жакшы иштер болуп атат. Ал иштердин бири бул мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу турак жайы жок мамлекеттик кызматчыларга жана врачтарыбызга, мугалимдерибизге жана мигранттарыбызга мамлекет башчыбыздын программасы ишке ашырылып атат. Кечээ күнү мына биз бюджет комитети көчмө жыйын өттү мамлекеттик ипотекалык компанияда. Ишмердүүлүгү менен таанышып келдик жана ошондой эле курулуп жаткан үйлөр менен дагы көрүп келдик да. Иштери аябай жакшы. Мен
Мен сунушум жогорку кеңештин аппаратынын кызматкерлерине жөнөкөй турак жайга камсыз болгон кызматкерлерге ушул мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу ушул көп жылдык жогорку кеңештин мөөнөткө берилген жерине көп патирлүү үй куруп берүүсүн сунуш кылам. Протоколдук тапшырма берем урматтуу төрага. Баарыбызга белгилүү бул биздин аппараттын кызматкерлери мыйзам келип түшкөндөн баштап кабыл алганга чейин өзлөрүнүн активдүү өзүнүн иштерин аткарышып келишет. Ошон үчүн биздин дагы жогорку кеңештин кызматкерлерине үй турак жайга муктаж. Кемпроват иши менен айыпталып абакта отургандар жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбековдун айыпталуучуларга карата соңку билдирүүсүнө жооп берди. Алар бүгүн 13 марттагы соттук отурумда соттук териштирүүлөрдүн создугуп кетишине камактагылардын өздөрү күнөөлүү деген жогорку соттун төрагасын сынга алышты. Жогорку соттун кечээки төрагасына кайрылуу. Кечээки улуу орозу айында пайгамбар жашына барып калган Замирбек Базарбаев деген калпычы калп айтып каргандан кийин да калжаңдабай алжыбай калыс сөзүн сүйлөгөндүн ордуна өйдүк-төйдүк сүйлөп биздин баарын күнөөлөп атат. Замирбек Базарбаев айтып атат, булар оор кылмыш болгондугуна байланыштуу домашний арестке чара албайбыз дейт. Биз деген 27 адам болчубуз. 17'si çıkıp öle jürüp kodama şinareske bolbosa baarıbızdıkı bir dele kılmış işi da. Замирбек Базарбеков 12 мартта улуттук кабар маалымат агенттигине маек куруп, Кемпроват иши боюнча сот узартылып жатат деген сындарга мындай деп жооп берген. Кемпроват иши боюнча кармалгандар камакка алынгандан кийин тергөө иштери бир нече ай убакытты алды. Кылмыш иши да көлөмдүү 60 тон. Иш сотко өткөн соң ал карала баштады. Бирок бир күнү камактагы бирөөсүнүн адвокаты келбей калат, башка күнү камактагылардын бири ооруп калат же атайылап адвокатын жибербей коет же сотто биздей баатырлардан тукум алып калгыла деген сыяктуу шоу кылышат. Айыпталуучулардын бири саясатчы Равшан Жээнбеков кемпроватчылар менен бүтүн Кыргызстан биригип саясий оппозициялык кыймыл жарыялашканын билдирди. Бүтүн Кыргызстан менен кемпроватчылар биригип саясий оппозициялык кыймыл жарыялады. Кыргызстандагы бардык саясий күчтөрдү ошол кыймылга биригүүгө чакырабыз. Биз жаңы Кыргызстан үчүн бардыгыбыз биригишибиз керек. Ишкерлер, саясатчылар, жарандык активисттер бардыгыңар биздин оппозициялык кыймылга кошулгула. Авторитардык бийликке каршы тура турган саясий күч болушу керек. Биз ошондой күчтү жаратабыз. Эске салсак, Кемпроваттын коңшу өлкөлөргө берилишине каршы чыгып 2022 жылы октябрда жапырт кармалган 27 адамдын 11 азыр абакта отурат. Аларга массалык башаламандык бийликти басып алуу айыбы тагылып, иш сотко өткөн. Айыпталуучулар мунун баарын саясий куугунтук деп сыпаттап келишет. Садыр Жапаров чуулу жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамды артка кайтарып алды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов социалдык тармактагы баракчасына жазды. Айтымында мамлекет башчы мыйзам долбоордо журналисттердин пикирин угуу менен кайра иштеп чыгууну тапшырган. Буга чейин мамлекет башчысы өлкөнүн жалпыга маалымдоо каражаттарынын жетекчилери менен жолугушуу өткөрүп, анда кызуу талкууланган маселелердин бири жогорку кеңеште каралып жаткан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору болду. Жолугушуунун жыйынтыгында президент Садыр Жапаров ЖМК өкүлдөрүнүн маалыматын угуп жана аталган мыйзам долбоору боюнча алардан түшкөн сунуштарды эске алуу менен бул мыйзамдын долбоорун толуктап иштеп чыгууну тапшырды. Белгилей кетсек, 7 мартта Садыр Жапаров өлкөдөгү 40 ЖМКлардын башчылары менен жолугушуу өткөрүп, анда аталган талаштуу мыйзамдын кемчиликтери талкууланган. Президент бийлик журналисттер менен конструктивдүү сүйлөшүүлөргө даяр экенин билдирген. ЖМК мыйзамы жогорку кеңештен бир нече тармактык комитеттеринде талкууланып, кээ бир комитеттерде артка кайтарылган. Мыйзам өлкөдөгү сөз эркиндигин чектейт деп сынга алынып, бир нече эл аралык уюмдар тынчсыздануусун билдиришкен. Берүүнүн соңунда Бишкектин башкы архитектурасы борбордук алатуу аянты толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлөрүн билдирип, жаңы аянттын эскизин жарыялады. Башкы архитектуранын жетекчиси Урмат Карыбаев алатуу аянты маданий жана туристтик объектке айланарын айтты. Ошондой эле Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата аянттагы желектин бийиктиги 100 метрге чейин узартылат. Чыгарылышты мына ушундай кабарлардын топтому түздү. Көрүшкөнчө, саламатта туруңуз.